Мына тургандар бүгүнкү келген модельдер. Şu modeller geldi mınaki. Размери 54 размерге чейин, плюс кошулат, плюс кошулганда 58ге чейин барат. Мынаки кара өңүнөн келди, ушулар жакшы кетип аткан үчүн дагы заказ кылдык. Дагы алып калыңыздар тургандар. Жакалары натуральный писес чечип койсо да болот мынаки. Мынаки тургандар. Момундай өңүнөн бар, момундай фасонунан бар. Мынаки. Бул розой сетти болсо 6,5 миң сомдон кылып койгонбуз акция менен. Кыргызстандын бардык жерине акысыз жеткирүү тургандар бизде. Бесплатная доставка. Региондорго чейин акысыз жеткирүү болот. Булар жаңы келгендердин балары 13, 14, 15 миң сомдон жогору болот. Биздин каналга катталуучуларга арзан баада болот жана акысыз жеткирүү. Жакшы баада. Оптом жана розничтен алсаңыздар да болот тургандар. Мына суроолор болсо WhatsApp'тан жазып комментарий калтырып коюңуздар. Мына иштерин да көрсөтүп коёюнчу, көрүүлөр иштерин көрсөт. Иштери мында ширилган. Мынакей. Жакшы качество да. Мынакей. Мына иштери моундай. Ширилган. Көрдүңүздөр. Суроолор болсо жаза беребиз тургандар. Жаңы келди азмолору. Жазылды, жазылганда да аябай сонун болот.